Негизи Бельгия менен Кыргызстан 2014-жылдан бери жакшы иштеп келатабыз. 2015-жылы биринчи жолу миссия келген. Андан бери 2018-жылы, мисалы, биз деген Бельгиядан 18 миллион еврого товар алыптырбыз. Биз 5 миллион еврого товарды сатыптырбыз Бельгияга. Бүгүнкү келген миссия 20дан ашык компаниядан турат. Бул компаниялар эң мындай жакшы, мындай салмактуу сфераларда иштерин аткарат экен. Анан биз аябай ишенебиз, бүгүнкү биздин бизнесмендер келишти, сүйлөшүп атышат чогуу. Булар деген жаңы бир долбоорлорго, келишимге кол коет деп ишенебиз.